Ушуну айтат, кээ бир адамдар саарлыкты эрте ичип алат. Анан мунун себептери бар. Түндө уктабайт дейт, жүрө берет. Анан багымдатка жакын келгенде адам уйкусу келип баштайт дагы. Жана жогоруда айткандай саат 3-төрдө жеп алат, 2-де жеп алат. Анан ныксырайт, шалдырайт, ошо менен бир аз уктап турайын дейт. Багымдатка кээ бирлер каза кылып салгандар бар. Кээ бирлер болсо мечитке барбайт, жамаат менен окубайт. Кээ бирлер болсо Кудай сактасын, багымдат намазын каза деле кылып салышы мүмкүн. Туруп калса күн чыгып калган болот. Мына ошондой чалакылыкты тартипке салып адам иреттеп алыш керек. Мына ушундай адамдар бир нече каталарга түшөт. Биринчиси, ооз жаап элекке чейинки убакытта эле жаап алган болот. Сүннөттөн оолак болот. Пайгамбар алейхиссалату вассалам саарлык кылууну кечиктирүүгө буйруп атат. Кечиктирүүгө чакырып атат. Кечиктирип, багымдаттын убакыты кирерин алдында оозду жабууга. Куптандайын эле эмес, таравих намазынан эле эмес. Экинчиден, мындай адамдар ирет жок. Багымдат намазын жамаат менен окуйт. Жамаат менен намаз окуу деген важипти томоюндук кылып аткарбаган болот. Жанагы шалакылыктан. Көрдүңүздөр, ошон үчүн саарлыкта береке бар деген ушул. Бүт расписанияңыз түзүлөт. Куран окууга да жетишесиз, эртең мененки зикирди да кыласыз, күндүзгүн анча мынча бүтпөгөн иштериңизди кыла аласыз. Энергияда ныксырабай, шалдырабай, мындай зирек шамдагай жүрөсүз деген сөз. Намаздарыңызды орунда. Үчүнчүдөн, мындай адамдар багымдат намазын дагы күн чыгып чыкпайын деп кечиктирип окуп калышы мүмкүн. Же кечиктириши мүмкүн. Же болбосо күн чыккандан кийин окуп калышы мүмкүн. Көрдүңүздөр, түнкүсүн уйкудан калуу, саарлыкты убагында ичпей кандай берекеден качат адам. Эгер ошо түндө уйкудан калып, анан ыксырап шалдырап багымдат намазын орозо айында каза кылып ала турган болсо, кандай чоң күнөө, кандай чоң бали. Алла Таалам Куранда Маун сүрөсүндө фавайлул лил мусаллин, намаз окугандарга азап болсун деген. Кимдер булар десе, алладина хум ан салатихим сахун. Алар намаздарын кечиктирип окугандар деген. Намаздарын да кайдыгерликте окуган. Намаздарында алымдар тафсирде айтат, кечиктирип окугандар.